Балдарыбызды бере албайбыз. Анан мына прописка жок, биз практически жашап жатабыз. Биз силерден, мынакей, мамлекеттен эч Түшүндүм. Силердики эми баягы санитарный зонага жайгашып калган деп бербей аткан экен, э? Мен адистер менен кеңешейин, адистерге тапшырманы берейин. Барып тактап келсин, мага айтат, анан мен чечим кабыл аламын. Силердики эми башкача экен, баягы санитарный зонада жайгашып калган деп. А так эми мындан ары бүт баардык ушу Бишкектин тургундарына, тегеректе турган жаңы конуштардагы кызыл китеп ала албай жүргөн, 16-17 жылдан бери документтештире албай аткандарга, баардыгына жеткирип койгула. Эч кандай митингге монтип чыкпасын. Чечип берип атам алардын баарын. Ар нерсенин өзүнүн бүтө турган убактысы болот. Мына көрүп атасыңар, э, областтарды чечип бергенбиз. Баягы сельхозпотеря дегенди төлөтпөй, мыйзам негизинде кабыл алып, кол коюп бердим. Кызыл китептерин бердирдим. Кечээ күнү көрдүңөр, ТЭЦ 2никин бердирдим. Эми азыр Бишкек шаарына келдим. Жаңы конуштарда кимде ким баягы басып алган жерлерине кызыл китеп ала албай жүргөн болсо, сельхозпотеря төлөй, уктургула. Жок, мен оп жалпы айтып атам, силерди эмес, бишкектиктерге айтып атам. Мындай митингге чыкпагыла деп атам. Бүтөт, жазга чейин аласыңар кызыл китебиңерди. Анан жөн эле неме кылбагыла. Анан ошолордун баарын чечип берип атабыз. Бир нерсени эскертип коеюн бүтүндөй жалпы кыргызстандыктарга: мындан ары жер басып алгандарды дароо алып барып туруп камап коебуз. Андай беспредел кылыштын кереги жок. Мындан ары мыйзамдуу өлкөдө жашайбыз биз.